Та живой юрдагын мен гитара чеп турайын, иши аранга киргизем да. Тайны деген бир. Тайны деген бир. Кана кет. Мен тайнемдин пенсиясын. Пенсия албай. Тургун биз живой. А, живой турасың. А, бол. Иши аранга атайын. Кет баштан. Мен тайнемдин пенсиясын. Алал бай жүргөн чагымда кайтам келип пенсияны көтүрүп турчу э? Бол. Башкадыр да, албай калат. Давай. Кайт үйүңө, кайт балам. Рүбүлдөрдөн сал балам. Рүбүл салал. Бай, кет. Кет. Шүтүрчү э? Кет, бай тайнелер да эле. Мен тайнемдин пенсиясын. Бачай.